Урматтуу жогорку жакта отурган атуулдар жана өкмөттүн кызматкерлери, мынакей, Тынчтык конушунун карапайым элинин мудаасы, суроо талабы аткарылып, жол асфальтталынды. Эми биз ушул суроо талапка жооп бере тургандай кылып, автобус жүрө тургандай кылып, жолдорубуз оңолду. Эми автопарктын кызматкерлеринен суранарыбыз: бизден чыгарып кеткен 9-автобусту кайра каттамга жүргүзүп бериңиздерди суранабыз. Элдин көптөн көп тилеген максаты ушул. Тынчтык конушунда 2500 окуучу бар, жөө жүрүп атат. 211 менен 290го вообще батпайт, жөө жүрүп аябай кыйналды. Жакында кар жаап, күн сууза, элдин эң чоң көйгөйлүү маселеси жаралат. Ошон үчүн сиздерден суранабыз: 9-автобустун каттамын кайра ачып, Тынчтык жаңы конушуна каттатып бериңиздерди көптөн көп өтүнөбүз.